Саламатсыздар бу урматтуу телекөрүүчүлөр, Жогорку Кеңештин басма сөз кызматы тартуулайт. Сиздер күн тартибинде программасын көрүп жатасыздар. Азыр жыйындар залында ар кандай маселелер сааты талкууланууда. Бүгүн Жогорку Кеңештин жыйындар залында мындан сырткарыдагы 14 мыйзам долбоору каралмакчы. Анда биз менен бирге көрүңүздөр. Саламатсызбы? Сиз бүгүн Ош базар айланасындагы маселени, анан кийин жолдорду тазалоочу техникалардын жетишсиздиги боюнча көйгөйдү көтөрдүңүз. Ошол боюнча кененирээк маалымат берсеңиз. Шаардын батыш тарабынан баштап тетиги суу замбыр жолдоруна чейин Чычканын ичи, Ала Бел, Төө Ашууну бир гана Дептебит деген бир гана организация ошо аткарып атат жумушунун баарын. Ал жерде техникалар жетишсиз, себеби дегенде эбегейибиз чоң узун аралыкта жолду камсыздандырат. Бул деген тетиги Аралга чейин, баягы Чычканын ичине чейин, Ала Бел, баягы Төө Ашуу, анан Бишкекке чейин. Мен ошол маселени көтөрүп айттым. Эмне үчүн сиздер ушу хотя бы ушу Сосновкада бир Дептебит дегенге Дептообузга илип койбостон, бул деген Сокулук районунун дебусуна, Московский районго, жайлуу райондоруна бөлүп бербейсиңер жолдорду. Анан эмне үчүн техникаларды жаңыртып мындай көбүрөөк камсыз кылбайсыздар деп бул транспорт министрлигине да тиешелүү. Ошондой көйгөйлүү маселени көтөрдүм. Экинчи маселе бул Иса Шишанкулович мэр болуп турганда Ош базарынын тегерегин тазалаган. Мен муну Иса Шишанкуловичту кээ бир ойлоп атат, мактап атат деп. Бул действительно ошо мэр болуп турганда Ош базарын аябай деген тартипке келтирген. Ичинен бери бурушчаткалатып ортосуна жанакындай ар кандай кийим сатуу же болсо жанакы эмени азык түлүк товарлары менен пром товарларды кошуп сатуучулар жоголуп калган да, тазаланып баары бир узулага түшүп калган. Бүгүнкү күндө Ош базарынын тегерегин карагыла ичине кирип басууга болбойт. Себеби дегенде сыртында дагы, ичинде дагы антисанитария, баягыдай эле ар кандай колдон жасалган тамактарды көтөрүп сатып жүрүшөт. Бул деген элдин ден соолугуна мындай зыян келтирчү нерселер. Ошон үчүн ушундай тартипке келтирсин деген сунушту мен айттым да. Саламатсызбы, сиз бүгүн ар кандай маселелер саатында жана акылдуу счетчиктер элди алдап жатат деген маселени көтөрдүңүз. Ошол боюнча маалымат берсеңиз. Бул боюнча мына биз жер жерлерде, шаардарда, айыл жергелеринде ошол биздин жарандарыбыз менен жолугуп атабыз. Ал жүзүндө ошол кат жүзүндө дагы бир топ суроо талаптар болуп атат. Буга чейин мына акылдуу счетчикке чейин жөнөкөй эле счетчик менен ошол эле электроресурстарды колдонгон адамдарыбыз 1,5 миң сом төлөсө, азыркы учурда 2,5-3 миң сомго чейин ай сайын счет келип атат да. Бул эми коопсуздук жараттырып койбойт. Бул маселе боюнча биз өкмөткө да кайрылганбыз. Бүгүн ушул сессиянын разный маселесинде да мен көтөрдүм. Бул маселени тез арада чечпесек ошол айыл жергесинде 1,000 сом, 1,5 миң сом бул өтө чоң акча. Даже айыл жергеси эмес, шаарды алсак деле мындай разница менен чыгып, эртеңки күнү бул акча кайсы кимдин чөнтөгүнө түшүп атат, туура эмес расчеттер жүрсө кандай взаиморасчет болот, бул маселени өкмөт тез арада ошо энергохолдингдин комитеттин чечими менен бир жокко чыгарыппы же жана умный счетчиктерди текшерүү иштерин алып барыш керек да. Эл арасында мындай да кеп жүрөт го, негизи акылдуу счетчик жакшы иштеп жатат, болгону айрым бир сол чөнтөктөргө акча түшпөй калган, алардын кызыкчылыгы көздөлбөй жатат. Ушу азыркы учурда Кытайдыкы бар экен, Туркияныкы бар экен, Россияныкы бар экен, ар кимиси ар кандай санап атат да. Бул нерсе бул мамлекеттин түздөн түз тиешеси бардыкты да, энергия холдинг бул маселени чечиш керек. Биздин жарандарыбыз эми ал колдонгон электр энергиясын эле төлөп бериш керек болду. Эртеңки күнү моундай разница чыгып аткандан кийин бир эле айылда там 200-300 миң сомго разница чыгып атат. Бул чоң. Эртеңки күнү мындай социальный взрыв деген да нерсе бар да, ошол маселени биз алдын ала чечишибиз керек. Саламатсызбы, сиз бүгүн жыйындар залында Токтоолор районуна бөлүнгөн атайын фонддогу акчаны туура багытка жумшоо маселесин койдуңуз, ошол боюнча айтып берсеңиз. Жакында биз шайлоочулар менен жолугуп келдик да, өзгөчө Токтоолор районуна. Ошол жерде спецфонддун 70 миллионго жанагы элге жардам берүү, жана суу баскан жерлерге байланыштуу маселелер көтөрүлүп, анан ошонун багыттуу эффективдүү башкаруусу колдонуусу боюнча маселелер көтөрүлдү да. Негизинен ал жерде айтылып атат, жакшы колдонулбай атат, жолдон ара жолдон уурдалып кетип атат деген маселелер көтөрүлүп атат. Анан ошол жерден сунуш болду элден, ошол спецфондду жанакы башкаруу жетекчилигине 6 миллион сом акча кетет экен жылга. Андан көрөкчө ансыз деле айыл өкмөткө жана элдин санына ар бир айыл өкмөткө мындай бөлүп берүү маселесин анан ошолор башкарса деген сунуш берип атат да. Мен ушуну туура көрүп атам, ушул сунушту бүгүн өкмөткө айттым.
чын эле ошол түздөн түз ошол элге эмеге айыл өкмөткө берсе, айылда депутаттар бар, пропорционалдын элин санына бөлүп берсе баардык айылдарга, анан алар өзүлөрүнүн керектүү багыттарына, мына суу көбүнчө ошол сууну чыгаруу багыттарына жумшаса болот деп ойлойм. Сиз бүгүн ар кандай маселе сатында эки маселени көтөрдүңүз. Бирөөсү ВДНХ ага азыркы учурда эч ким келбей калды, экскурсия өтпөйт окуучулар деген. Ал эми экинчиси болсо Каба уулу Кожомкул атындагы спорт сарайынын абалы. ВДНХнын жанында кафелер болуп кеткен. Эми сайын учурунда билесиңер, ал жерде выставкалар өтчү. Биздин ушу айыл чарба жетишкендигибиздин өзүнүн тарыхын чагылдырган көргөзмө болчу да. Анан менин маалыматым боюнча бул Борбордук Азиялык корпорацияга 96 жылга ижарага берилген. Алардын ошол сезге капремонт кылабыз деген өзүнө милдеттенме алган экен да. Анан ошонуна бүгүнкү күндө 11 жыл болуп кетти. Ал сездин павильону мына ал жерден өтсөңөр ошо имараттын эле сыртын эле көрөсүң, ичинде кандай болуп атат, кандай өтө мындай начар абалда да. Ошонуна бүгүн маселени көтөрдүм, мына өкмөткө ошол боюнча маалымат бергиле деп. Анан кийинкиси мына спорт сарайы боюнча айтылып кетти. Бул жерде жана көргөзмөлөр боюнча. Эми бул спорт сарайыбыз эми аталыш эле болбосо, калгандары мына концертибиз деле ошол жерде, көргөзмөбүз деле ошол жерде, ярмаркабыз деле ошол жерде. Эми болгон нерсени ушу спорт сарайына алып барабыз да. Анан ошондо айткан, мына ВДНХны жакшы ремонт кылып алса, көргөзмөлөрдү ошол жерде көргөзсөк болмок да. Ар кандай жана айыл чарба жетишкенде жана техниканын жаңы түрлөрүн ошол жерге көргөзмө кылсак болот деген ниетти айттым. Бирок негизи спорт сарайын дайым эле көтөрүп келатабыз. Эми өкмөт айтып атат, эми бир жакшы бир спорт сарайын куруп, бир 10 миңге чейин мындай көрөрмандар бата турган бир чоң спорт сарайы курулат деген чоң үмүттөрдү айтып атат. Эми ошону күтүп атабыз, качан спорт сарайы курулат. Бирок негизи спорт сарайды жакшы ремонт кылып, мындай бир нерсени да өткөргөндө уят болбогондой кылып жакшы спорт сарай курушубуз керек да негизи. Саламатсызбы? Сиздин кесиптештердин бири бүгүн жыйындар залында көтөрдү, жумушсуздук 8% өстү деп. Ошол жумушсуздуктун жоктугунан улам ажырашуулар көп катталууда депчи. Анан сиз буга утурлай, ошондуктан зордук зомбулукту алдын алуу үчүн айрым бир мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргизүү керек деген сунушту айттыңыз. Бул деген биздин бүгүнкү күндө күндүн темасы болуп калды. Себеби мунун баары эмнеден болуп атат? Мунун себеби бирден бир, чындыгында бизде мыйзамыбыз боюнча ажырашуу өтө эле оп оңой болуп атат. Себеби дегенде арыз жазганда эле батыр ала ажырашып калышат. Бул ажырашуунун себептерин иликтеген эч ким жок. Ажырашуунун себептери көпчүлүгү тарынычтан, же болбосо кызганычтан, же болбосо айрым пикир келишпестиктен, же болбосо жеңилдиктен, ошондон айрынан бул. Мен ойлобойм, мунун баардыгы эле жокчулуктан, жумушсуздуктан деген себепти кое албаймын. Себеби дегенде жокчулук, жумушсуздук эмес, бир адамдын үй бүлөсүндө 5-6 үй бар адамдар эле ажырашып атпайбы? Биз жолугушууларга барганда көпчүлүгү бизге арызданышып атат, кыз келиндер. Чындыгында келгенде үй мүлктөрдүн көпчүлүгү кимге оформить этилсе ошого бөлүнүп, кыз келиндердин үйү жайы жок, балдары менен талаада алган учурлар боюнча аябай жолугушууларды көп жолугуп атабыз да. Ал эми дагы мыйзамыбыздын пункттарында бар да, эгерде балдарды жакшы өзүнө керектүү шартта тарбиялай албаса, анда балдар үй жай болбосо, анда балдар атасын өтүш керек. Анан ошентип көпчүлүк жерде азыр айылдардан ажырашкандар ошо үй жерде атасы күйөөсү тартып алып, еще балдарды да тартып алып, кыз келиндердин көпчүлүгү анан кийин балдарды кайра алуу үчүн, үй куруу үчүн Россия ар жака иштеп келүү үчүн кетип атышат. Мунун таасири эмне болуп атат? Мунун таасири балдардын баардыгы ата энеден ажырагандан кийин урук туугандын колунда калып атат. Чоң ата, чоң эне, тай ата, тай эне, тага, тай эке дегендердин колунда калып атат. Ал жерде калгандан кийин анын да өзүнүн балдары бар да. Бул балдар негизинен туугандардын да негизги жумушчу күчтүн ролун аткарып калышат. Ал бул турмуш көрсөтөт. Ошондуктан мен бекерден бул маселени көтөргөн жокмун. Биз мүмкүн болушунча биз ажырашууда алимент же мүлктү бөлүштүрүүгө караганда биз ошол үй бүлөнү сактап калууну көтөрдүм мен. Үй бүлөнү сактап калууда үй бүлө институтун коргоп калуу боюнча мыйзамды өзгөртүү киргизсекпи дегенчи. Эми чындыгында келгенде бизде коомдук уюмдарды дагы буга тартсакпы деген, айрыкча жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында биз аксакалдар соттору деген бар, аялдар кеңеши деген бар. Ошол баягы элдештүү иретинде биздин коомдук уюмдардын статусун көтөрүп, аларга өкмөттүн базасына бир
контора ачып берип, аларга шартты түзүп берип, ошо биринчи ажырыша турган адамдар биринчи ошол жакка барса, кайрылса, алар может быть элдештирип коет деген үмүттү айтып атам. Себеби дегенде үй бүлөнү сактап калуу дагы өтө чоң ролду ойнойт деп ойлойм да. Сиздер Жогорку Кеңештин басмасөз кызматы даярдаган күн тартибинде программасын Пирамида телеканалы аркылуу көрө алдыңыздар. Саясий жаңылыктардын баарынан кабардар болуу үчүн парламент радиосун угуп, кеңеш.kg сайтына кирип туруңуздар.